Assalamualaikum, hoş geldinizler. Bizden Atayın Bağıt'tағы полкыбызга. Ушул биздин ишканабыз. Номер 3 батальонда болобуз. Биз ушул жерде иштейбиз. Кызмат өтөбүз, мындайча айтканда. Биздин күн тартибиз боюнча эртең-мененки саптык кароодон башталат. Азыр башталды уже? Азыр уже 10 минуттан кийин биздин саптык карообуз башталат. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз дал мына ушу каарманыбыз Канат Мырза тууралуу болмокчу. Канат Мырза бул мамлекетке ушул Атайын полкту гана кызмат кылбастан спорт жаатында дагы биздин желекти дүйнөгө желбиретип өзүнүн эмгегин сиңирип жатат. Анда эмесе Канат Мырза көрсөтүүнү баштадык. Анда эмесе баштасак болот. Бул жактан кирип биздин күн тартибиз менен жумуш алып барышыбызды тарсаңыздар болот. Биздин катарга келип кошулгандан бери өзүнүн жакшы жактарын көрсөтүп, ишке болгон кызыкчылыгын, бул кызматкер спорт чөйрөдө жүргөнүнө байланыштуу бул жерде взводдогу балдарды дагы, өздүк курамдагы балдарды дагы спортко кызыктырып, ушул жылдын апрель айында Кыргыз Республикасынын Ушсанда боюнча биринчи месттен багындырып келди. Бул деген нерсе чемпионат мирге жолдомо алды. Кудайым буйруса, ал жактан да дагы жакшы байгелерди алып келет деген ниеттер бар. Бул канат боюнча дагы айтып кетсек, бул не то что спорт жагынан эле эмес. Мисалы үчүн канатка бир тапшырма койсоң, постоянно ошол өз убагында аткарып келген кызматкер, взводдун эң алдыңкы кызматкерлеринен деп айтып кетсем деле жаңылышпайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз көрсөтүүбүздүн биринчи бөлүгүн баштадык. Канат Мырза, айтсаңыз, бул жерде күнүмдүк күн тартибиндеги баягы жумушуңуз ушул жерден башталат да. Биринчи эмнеден баштайсыздар? Же күндө эле ушундай машыгуу менен өтөбү жумушуңуздар? Биринчи бизге берилген убакыттан пайдаланып, эртең-менен построениядан кийин уже бизге физик убакыт бөлүнүп берилет. Анан сыртта чуркап келгенден кийин основной биздин сабагыбыз ушул жерде өтүлөт. Күндө? Эми кээде наряд болуп калабыз. Негизи биринчи күндөн 5 күнгө чейин бизге убакыт бөлүп берилген. Негизинен балдарды ушул жерде тарбиялайбыз, ошчу аракет кылып атабыз алдыга өсүшкө. Балдардын дагы аракети жакшы жыйынтык көрсөтөбүз деген аракеттебиз. Балдарды тарбиялайсыз. Сиз өзүңүз ушундай спортко өмүрүңүздү арнадыңыз да. Өзүңүзгө ылайык жумуш экен деп. Мен өзүмдүн жумушум менен сыймыктанам. Мен жаштыгымдан кызыгып келгем, спецназ болом деген жакшы ниеттер бар. Өзү негизи мектепте окуп жүргөндө прокурор болуп деп ниет кылчумун. Буюрса, ал үмүттөр жок эмес. Буюрса, мен өзүмдүн жумушумду таптым деп эсептейм. Тренировка, спорт жаатында жумуштун негизинде ушу спорт алып кетебиз буюрса. Азыр мындан кийин дагы машыгууларыңыз бар да. Сабагыбыз бүттү, эми чыгып сыртта паркта дагы тренировкабыз уланат. Бул жерде эле чектелип калбайт тренировкабыз. Ал жакта суланып кросс кылып келип, дагы мына жакта тренировкабызды улантабыз. Негизи тренировкабыз бизге бөлүнгөн убакыт боюнча өтөт. Бизге ошол убакытта тренировкабызды жыйынтыкташыбыз керек. Калган тренировкабызды ошол паркта көрсөңүздөр болот. Мен өзүм жөнүндө айтсам, бул менин агайым, агай катары, бир эле акам эмес, агай катары десем болот. Бул агайым менин өзгөчөлүктөрү көп эле жактарга бардык. Мындай аракетчил, айткан нерсесинен кайтпайт. Бул биздин Атайын багыттагы полкко келгенине биз сүйүнүп жатабыз. Себеби бизге мен өзүм эле алсам, тренировкам токтоп калбады, улантылып жатат. Бул жерге балдарга дагы тил табышып, азыр биздин кичине болсо дагы өсүшүбүзгө салымын кошуп жатат.
Boks ketdi. İşte. Jengil. Bir. Канат мырза мына көрсөтүүбүздүн экинчи бөлүгү башталып отурат. Бул жерде жуманын кайсы күндөрү келип ушул жерде машык өтүп турасыздар? Биз күн тартип боюнча бизге өзүнчө убакыт бөлүнгөн. Күндө кээ бир күндөрү черезден күндө ушул парктын ичинде чуркап ушул жерде машык өткөрөбүз. Бизге бөлүнгөн убакыт көбүнчө ошо тренировка менен берилет. Балдарды машыктыруу көбүнчө бизде биринчи ролду ойнойт. Негизинен айтсак, балдардын спортко кызыгуусу жакшы. Буюрса Кыргызстандын желегин дүйнөлүк чемпионаттарда желбиреткенге аракет кылабыз. Биз ошого даярданып келатабыз. Азыр эми ошол Кыргызстандын желегин желбиреткенге чейин спорттун кайсы түрү менен машыгасыздар? Сиздер бокспу же күрөшпү кандай? Бизде негизинен стойка көбүрөөк иштейбиз, ушу санда боюнча. Анан кикбоксинг боюнча. Бизде кызматыбызга байланыштуу рукопашный бой деп коебуз. Өзүнчө машыгуулар ошо көбүнчө рукопашный бой боюнча машыктырабыз. Кол менен урушуу. Кол, бут, көбүнчө бросоктогу бизде бир эле колго ишенип туруп албайбыз. Кол, бут, бросогубуз жакшыраак иштейбиз буюрса. Көбүнчө ошо кандай десем, жеңилбегенге аракет кылып келебиз. Азыр бул жерде мына жаш балдар да турат да. Жаш кичинекей балдар да турат. Буларды дагы машыктырасызбы? Булар эртең-менен тренировкасы болот күндө бул жака. Биздин заводубузга кошулуп, кичине машыгууларды кошуп турушат. Күн тартип боюнча аларда ошо 1-3, 5 күндөрү эртең-менен тренировкасы ушул паркта өтөт. Командирибизден уруксат алып, кичине балдарга кошуп аралаштырып турабыз келе. Атайын мындай тажрыйба экен да. Тажрыйба өзүбүздүн даражабызды көтөрүш үчүн көп аракеттерди көрүп атабыз. Канча жыл болду машыктыруучу болуп баштаганыңызга? Мен машыктыруучу болуп иштеп баштаганыма 9 жыл болду. 9 жыл. 9 жылдан бери өзүм кошо тренировка кылат болчумун. Тренировкадан сырткары агайым мага группа бөлүп берген. Ошол группаларды машыктырып, ошондон кийин машыктыруучу болуп баштадым. Бирок өзүңүз дагы ошо спортсмен катары дагы катышып келесиз да. Көбүнчө ошо ушу санда боюнча республикадан алдыңкы орундарды ээлеп келгем. 5-6 жылдан бери 70 килограммда биринчи орунду алып келем. Быйыл акыркы турнирибиз кече апрелде өттү. Андан биринчи орунду алдым 70 килограммда. Америкалык дүйнөлүк чемпионаттага жолдомо утуп алдык. Буюрса так маалымат бериле элек, али дүйнөлүк чемпионат кайсы мамлекетте, кайсы жерде өтүшү. Буюрса ошого даярдык көрүп атабыз. Бизде көптөгөн чемпиондор чыгарган. Мен өзүм атамдай эле болуп калган. Өзүм атам жок өскөнүмө атам болуп, эми кайсыл чет өлкөлөргө бара албай калсак, акча жактан жардам берип, өзүбүздө жактарга мындай слабый семьяларга жардам берет. Дайыма колдошун көрсөтүп келет. Ушул эми секин балдар чыгарып атат. Жакшы ийгиликтер өз алдыда. Азыр агайым өтө жөнөкөй, өтө бандай тренировканы өтө жакшы кылдырат. Ушул убакыттан пайдаланып ыраазычылыгымды айтам Абдуганиев Канат агайыма. Дүйнөлүк чемпионаттарга мындай даярдануу негизи мындай убакытты дагы анан талыкпаган эмгекти талап кылат да. Сизге мына машыктыруучулук менен спортчулук экөөнү бир алып кетиш Өтө татаал. жаратпайбы? Өтө татаал. Сен өзүң машыгып атасың, бир баланы карап турасың, кемчилдигин айтып берейин деп өзүң кетип каласың кошо. Өзүңкү кичине калып кетет. Эми майла жок. Өзүңүзгө көңүл бура албай калышасыз мүмкүн да. 30% эле көңүл бурасың өзүңө. Калган бардыгы бирөөнүн колу түшүп калат, бирөөнүн туура эмес кыймылдап коет. Аны кичине турлаш үчүн өзүң кошо берилип кетесиң. Айтып атып өзүң кошо кирип кетесиң да өзүң кыймылдайсың. Уже наркы үйрөтүш керек болуп калат да. Кошо
ал менен кошулуп кирип кете бересиң да. Көп аркага кетесиң. Балдар разминка кылып баштагандан баштап эле уже тренировка башталат да. Ошондо кичине разминка кыласың, уже сен айтып көргөзүп берип атканда эле уже убакыттар кетип калат да. Анан уже балдар кызып калганда уже сенин териң катып калган болот да. Анан кайра башынан кылып, анан өзүңө көңүл бургучак уже тренировка бүтүп калат да. Анан кайра кызыгып кылгычак уже тренировкабыз аяктап калган болот. Азаят да. Кызыгуу бир аз азаят, бирок эми өзүң балдарың чыгарыш үчүн аракет кылат экенсиң. Эми только өзүң ойлобойсуң да. Өзүңө бир 30% көңүл бурсаң, 70% балдарыңа көңүл буруп калат экенсиң да. Бийиктеген даражаларга жетишке аракет кылат экенбиз. Жакшы үмүттөр пайда болот экен. Дүйнөлүк чемпионаттарга чыгыш жаш балдардын максаты да. Аларды чыгарышка биз болушунча аракет кылабыз да. Азыр демек сизде аябай мындай оор убакыт экен да, демек үй бүлөгө да көңүл буруш керек, жумуш, спортчу катары, машыктыруучу катары. Бизде менде чынын айтканда бош убакыт жок. Семьяга карап калабыз, ата-эне, тренировка, жумуш основной биздики. Жумушта кичине убакыт табабыз дейт, бирок бизде жумушта тартип өтө эле катуу. Ошого байланыштуу балдарды болушунча аракет кылып атабыз өстүрүшкө. Ошо жумуш тарабынан кандай мындай кичине колдоолор болобу? Мындай такыр бошотпой эле тоскоолдук болобу же? Бизде такыр бошотпойт деген сөз жок. Негизинен наоборот убакыттар ажыратып берилген да. Бизде бош убакыт деген нерсе жок өзүчө. Бардыгы сабактар өтүлөт, даярдыктар көп болот биздечи. Айтайын деген спортко кандай колдоолор болот сизге? Биздерге убакыт ажыратып берилет. Основной спортко көбүнчө басым жасалат биздечи. Себеби спецназ болгонубузга байланыштуу физический жактан өтө күчтүү болушубуз керек. Душманга жеңилбешибиз керек. Ошого бизге убакыт ажыратып берилет, возможностор түз берилет да, чынын айтканда. Ошо Канатбектин атасымын. 3 ул бир кызым бар, Кенжеsuş Канатбек. Бул спортсмен болуп кетти. Ушу спортко кызыгышы күчтүү. Ушу балалыгында эле өжөр эле. Эчтекеден коркпочу эле. Бир нерсени кыл десең жок десе жок эле кылбачу эле. Буга кылам десе кыларга ушундай өжөр бала эле. Мына максатына жетти, мына спортсмен болду. Бирок залды ташта десем таштап атат. Мен атам рахмат айтчу эле да, атам 93 жашка чыгып келген. Урушуп эч ким жакшы адам болбойт. Кегила балдарым урушпагыла дечи эле да. Ошо мен деле ушу балдарга айтам да урушпагыла дейм. Сыймыктанам, бирок балам ушу спортсмен болуп мына органда мына иштеп жүргөндө мен сүйүнөм. Мындан башка мага бакыт жок. Балдар арак ичпейт, сигарет чекпейт. Ушагына сүйүнөм. Мага жакшы Алла Таала балдарды берди, жакшы келиндерди берди. 9-классыма чейин айылда өткөн. 9-классымда шаарга келген, бул жака окууга тапшыргам коллежге. Окуудан кийин университеттен бүтүп службага барып келдим. Службаны бүткөндөн кийин спорттун артынан көп жүрүп, мына кызматка жаңы эле кирдик буюрса. Эми кандай десем, Кыргызстандын элинин эркин жашооуна салымыбызды кошуу максатында ушул багытта иштеп келатабыз. Алдыда колдоо көрсөтүп келаткан баардыгына ыраазычылык билдирип кетким келет. Өтө өжөр, өтө өзүнө пышык тыккан бала болуп чыкты. Мектепти бүтүрүп, ушу 9-классты бүтүргөндө эле чоң акесинин колуна келди. Юридик коллежге келип кирди. Анан ошол жерден эле спортко кирип кетти бул бала. Бирок үйдө айылда да баягы мешокко кумдарды асып алып, малканаларга асып, анан малкананын чөп түшүрө турган жерлерине турниктерди кылып, ошенте берчү эле да бул. Мен солдат болом деп калчу эле, кээде апа мен солдат болом деп. Максатына жетти. Кудайга шүгүр, жакшы үй бүлөлүү, 2 кызы бар. Элди жерди коргогон, мына 3 ай окуп келди. Бул спецназга өттү. Сыймыктанамын ушундай балам барлыгына.
достор менен жолуга албай каласың тренировка деп. Кээде уйкудан кечесиң, камыр тамактан кечесиң, майлуу тамактан кечесиң. Эл жеп атканда жегиң келет, жей албайсың, айла жок. Суудан кечесиң, муздак менен коштошосуң да, чынын айтканда. Ийгиликке жетиш үчүн өтө көп нерселерди багындырыш керек. Басып өтүш керек жолдорду, кыйын жолдорду. Режимди өтө сактайт экенсиң. Режим болбосо чемпион болуш кыйын да. Бат эле семирип кетесиң, кайра бесте ордуна келиш керек. Бир бесте кармап туруш абдан кыйын, чынын айтканда. Алгач өзүм залга алып барганмын. Мухаммед Умар спорт клубу ачылганда, ошол жылы эле бир 6 айдан кийин жакшы результат көрсөтө баштады. Өзөрлүгүнөн, өзүнүн мээнеткечтигинен залдарга барып, ошо инилеримдин айтуусу боюнча мен өзүм барып бир мелдештерине катыша алган жокмун, жумуштан бошобой. Жакшы ийгиликтерди көрсөтө баштады, иниңиз жакшы буюрса жакшы өсүп келип атат деп. Кийин ошол Мухаммед агай, Тагай агайлар менен жолугушуп, көчөлөрдө сүйлөшүп, жакшы буюрса жакшы жетишкендиктерге, ийгиликтерге жетип атат деп айтып жүрдү. Кийин бизден эми туугандарынан колдоо болуп турду, финансылык колдоо көрсөтүп турдук. Андан кийин ошо республикалык деңгээлде, кийин эл аралык деңгээлде мелдештерге катышып келип жүрдү. Ошол алып келген сыйлыктарына сыймыктанып, кубанып, ата-энем менен бирге ошол кубанычын тең бөлүшүп жүрдүм. Ошо азыр деле ошол машыгуусун улантып, дагы мындан ары эл аралык мелдештерге даярданып жүрөт. Ошо келечекте буюрса ушу Кыргызстандын желегин тууга бийик көтөрүп, Кыргызстандын намысына жарап берсе экен деп тилек кылып жүрөбүз. Жаштыгына бир аз токтоло кетсем, бул канат инибиз жаштыгынан эле ошол жаш балдар баарыбыз эле айылда чогуу ойнойбуз го. Бул ошол жаштыгында эле өзүнүн баягындай спортко жакындыгын көрсөтүп, баарыбыздан тез бат чуркап, анан кандайдыр бир күрөш болсо же болбосо ушуга окшогон бир кыймыл аракеттер болгондо эле сразу эле бул чыга калып, өзүнүн ошол мыктылыгын, шамдагайлыгын көрсөтүп калчу. Биз ошол айылда чогуу мал багып, кой багып, ат минип дегендей ошол жактарда биз анча эле жаштыгыбызды чогуу өткөргөнбүз. Бул ушул шаарга келип минтип ийгилик жаратылып отурганы биздин жалпы айылдаштарыбызды азыркы күндө сүйүнүп аткан учуру, жалпыбыздын сыймыгыбыз болуп аткан учуру, бул дагы бир спорттон жетишкендиги, бул бир айыл үчүн бир чоң жетишкендик. Бул жетишкендиктер бир эле канаттын жетишкендиги эмес, бул ата-энесинин жетишкендиги, айылдаштардын жетишкендиги, бир туугандардын жетишкендиги. Ийгиликке жетиш үчүн көп аракеттерди кылдык. Башта чыгып жүргөндө жеңилдик. Биринчи кругтан өтпөй ыйлайт болчубуз. Рингдин бучуна түшүп алып ыйлаганыбызда тренерибиз айтат эле, балам кийинкисинде утасың деп. Кийинкисинде дагы жеңилип, акырын жеңилген сайын чыдамкайлык пайда боло берет экен. Алдыга умтулуу көбөйө берет экен. Бир жеңилгенден кийин уже кайра ал катаны кетирбешке аракет кыласың. Дүйнөлүк чемпионаттарда көрүп келесиң, эгер жеңилип калсаң, бир жагынан расход ойлоп ачышасың, ыйлагың келет. Кийинкисинде сөз жеңем деп келесиң, катуу даярдык көрүп барасың. Ошентип көптөгөн жолдор басып өтүп, мына ушул даражага жетип келдик. Канат мырза, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр күбө болгондой, кандай кыйынчылыктар болсо дагы, эгерде жүрөгүнөн спортчу болушту каалаган адам, каалаган инсан сөзсүз түрдө жол табат. Мына Канат мырза дагы үй бүлөсүнүн каршылыгына карабай, ошол жумушунун оордугуна карабай, машыктыруучулук, спортчулук кесипти аркалап, мына Кыргызстандын желегин дүйнөгө дүңгүрөтүп жатат. Эмне дейбиз? Канат мырзага ийгилик, сизге терең ыраазычылык билдиребиз, ушинтип биздин көрсөтүүбүзгө келип бергениңизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин көрсөтүүбүз ушуну менен соңуна чыкты. Жолугушканча.